майрамдарыңыздар менен. Рахмат. Улуу жеңиш майрамын жылдап күткөн ардагер Аспек Жумашев кылым жашап быйыл 100 жазын тосууда. Ал ортодо быйыл кыргыз милициясынын түзүлгөнүнө 100 жыл толду. Кош майрамдын урматына жана 9 май жеңиш күнүнө карата ардагердин көкүрөгү дагы бир ардактуу сыйлык менен толукталды. Ал Ички иштер министрлигинин каарман төш белгиси. Аны министрдин орун басары Октябрь Урманбетов тапшырды. Бүгүнкү күндө республиканчы 591 ардагер, анын 39 согуштун ардагери бар. Анан ошонун ичинде биздин Аспек Жумашев дагы мынакей биздин ардагерлер болот. Бул киши болсо согушунда ушу именно НКВДда кызмат кылган. Ошон үчүн бүгүнкү күнү ушу 9 майга карата ушу кишинин майрамына карата куттуктап келип отурабыз. Эркиндик заман. Ардагерге ИИМдин мындай төш белгисинин тапшырылышы жөн жерден эмес. Анткени Аспек Жумашев СССРдын Ички иштер министрлигинин алдындагы темир жол аткычтар полкунда кызмат өтөгөн. Ошентип ал 7 жыл темир жол аркылуу өтүүчү маанилүү жүктөрдү кайтарууга алган. Армияга курал, ок дары, азык түлүк жана башка кем карчынын баары вагондорго жүктөлүп темир жол аркылуу жеткирилип турган. Дал ушул баалуу жүктөрдү кайтарган атайын полк жеңиштин келишине чоң салым кошкон. Ленинградка да бардык эле, Ленинградтан чыгып Новгородто. Анда 3 ай 4 ай учебныйда болуп калдык. Көрсө учебныйда керек экен. 44-жылы ага чейин по охране тыла фронта ни одного войска не было, а 44-жылы войска вводили. Войска по охране тыла фронта, фронттун артынан. Ошо менен 45-жылга чейин 3-cü Privatlık front joyulup kaldı. Ayakta kala verdik. Anam Belarus'a kap geldi. Baranovsk'a olsun. Andan Ukrayna'ya kap geldi. Ардагер Германияга чейинки жолду басып өткөн. Ортодо курчоодон жаңы бошотулган Ленинград шаарында да болгон. Ошондой эле кавказдыктарды ошол учурдагы Орто Азияга көчүрүүгө катышкан. Согуштан кайтып келип, колхоздо пенсия курагына жеткиче эмгектенген. Азыр даанышмандык куракты баштан кечирип жаткан ардагер байбежеси менен каарлыктын доорун сүрүүдө. Атаң сапкош иштеди. Жаман болгонубуз жок. Жакшы эле жашадык айланайын. Эл журтубуз менен ынтымактуу болдук. Жакшы болдук. Бала бакырабыз өнүп өсүп атат. Баш аягы 11 балалуу болдум эле. 8 калды, 3 кайтыш болуп калды кичекейинде, 1 жашында. Анан ошо калган аман болсун эми деп Кудайга каният кылып отурабыз. Курулуш мастери болуп да иштеген ардагер 20 жыл ичинде азыркы Аламүдүн, Ысык Ата райондорунун аймактарындагы көптөгөн социалдык билим берүү, турак жай, өндүрүш объектилерин жана ички жолдорду курууга чоң салым кошкон. Белгилей кетсек, Аспек Жумашев улуу ата мекендик согуштун 2-дараждагы ордени, Германияны жеңгендик үчүн медали, ИИМдин ардак медали сыяктуу көптөгөн сыйлыктардын ээси. Айжамал Болот кызы, Руслан Сабатаров, Ала Тоо 24.